Ассалам алейкум, достор! Сиздерге бүгүн RSI индикатору менен торговля кылган стратегияны көргөзүп берейин. Анда эмесе кеттик, достор. Могу телефонду басканда могу үч точканы көрдүңөр, мына үч точканы көрдүңөр. Ушуну басканда мына биякта инструменттер чыгат. Могуну бассаңар, индикаторлор чыгат, жалаң толтура индикатор бар. Ушул жактан RSI деген индикаторду тандайсыңар. Мына RSI, ушуну басабыз. Ушуну басканда муну кантип, буну кантип иштетет деген полный азыр көргөзүп берем мен сиздерге. Муну киргенде 14 болот, период 14 тура эле турган боюнча. Вид деген жака киресиңер. Вид деген жактан өзүм могу 50нү жок кылып коем, 50нү алып коем. Могуну кирем, цвет ушул бойдон калат. Основной линия эки RXке коюп коем, линияларын кызылга өзгөртүп коем өзүм удобный болуш үчүн. Анан могу линияларын чоңойтуп коем, могу үч RXке эметип коюп койсоңор, чоңоет. Могу ылдый кызылга коем. Муну дагы мен үч RXке коем. Уже андан кийин сохранить этем. База могу эмесин койбой калыптырмын, линиялардын эмесин, суммасын. Муну мен 85ке коюп коебуз, буну 25ке коюп коебуз, ылдыйкы линиясын. Короче, бул жагы техподдержка боюнча, короче, теханализ боюнчачы. Адашып алдым, кечирип коюңуздар. Теханализ боюнча сопротивление уровень болот өйдөңкү, бул болсо поддержка уровени болот 25. Ошондо мына көрдүңүздөрбү, уже RSI настройкаланды. Өйдөңкү линия, өйдөңкү кызыл линия, бул сопротивление уровени болот, бунуку поддержка уровени болот. Ошондо могу жактан ылдыйкы ушул тарапка келип калганда биз ылдыйга да ачабыз, ылдыйдан биз поддержка уровенине келгенде ылдыйдан өйдөгө ачабыз. Кыскасы, түшүндүңөр, достор? Кеттик анда эмесе, обзор кылалы бат баттан карай берели. Могу жер жакшы эме экен, ситуация экен. Азыр моуну күтөлү. Сиздердин көзүңүздөрчө азыр биз ушул жерди жылдырып коебуз бат баттан. Короче, могул ушул жерге келгенде, ушул жака жакындаганда сопротивление уровеньден ылдыйга да ачабыз. Уже келип калдык, почти ачтык, достор. Күтөлү, күтүп туралы буюрса. Көрдүңүздөрбү, бияктан мына үстүңкү уровеньден ачканбыз ылдыйга деп. Ушу бияктан могу ликвидность чечти дагы, ылдый кетти. Көрдүңөрбү, достор? Ушундай, достор. Уже бул кантип ачтык десеңер, ушу RSIдин жардамы менен. RSIдин уже ушул өйдөңкү уровеньге келип калган, ошол жерден биз ачканда уверенный кетти, уверенный кетти. Уже көз алдыңарча азыркы учурда мен 2000 сом иштейм. 2000 сомду кээ бир адамдар бир күн кечке таап иштешет, бир күн бою жүрүп иштешет. Көз алдыңарча 1840 сом таптым 92% менен. Кантип үйрөнөм десеңиздер, мага Телеграмга жазып коюңуздар, профилдеги ссылка аркылуу. Ошол жактан мен сиздерге үйрөтүп жардам берем.